Ассалому алейкум, достор! Мен мынакей кичинекеймен. Мен эмне себептен баягы аз болсо дагы баягы кичине ырдап калдым, бирок бул шоу чөйрөгө аралашып калган себеби мынау киши күнөөлүү. Баарына мен күнөөлүүмүн. Сүйүнбай жакшы, таланттуу жигит, кудай буюрса, дагы ырдап чыгат болуш керек. Бул деген баягы ыр деген жан дүйнө да. Аны любой эме менен алмаштыра албайсың, бул деген жашайт биякта. Бул кошо төрөлгөн, кошо өлөт. Кудай буюрса. Буй буйду кандай ырдаган, Бактияр ака? Мындай от души айтыңыз. Сен өзүңчө мындай краска берип атасың. Сен буй бөлүп. Мен силерден кийин ырдабадым буй буй. Силер мындай өсүп, суу куюп, мындай бөлөк кичине өстүргөндөн кийин сен ырдадың, Улан Ташбек ырдады, Сапар ырдады, баары ырдагандан кийин анан тиги эме бийлеп койду, анан менин досум да ырдаган, анан тиги эме бийледи. Эмне бийледи? Тим эле, Малайзиябы? Малайзиялар. Ал деле монтаж. Анан кийин мен чыгып койдум. Кетти анан, Бактияр. Силердин ошол буй буйду жардам берип чыгарганыңыздарга чоң рахмат. Кудай кааласа, бүгүн ошонун мөмөсүн жеп атабыз. Барыңыздарга ийгилик. Apple, давай. Мына, достор, мен ушу музыкага кирип калган себебим түзмө түз могу биздин легендарлуу могу биз тобу күнөөлүү. Могу Бактияр аканы кумир тутуп, ушул киши аркылуу, ушул кишинин ырларын, каждый ларын ырдап жүрөбүз, ушул кишиге окшошуп аракет кылып. Бирок канчалык деңгээлде окшоштурабыз, сиздер тандайсыздар дегендей. Рахмат.